Салам, достор, силер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайтка ссылканы описание алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин регистрациядан өтүү керек. Регистрациядан өтүү үчүн бул жерден электронная почта жана пароль гана керектелет. Эң үстүнкү сапка электронная почта жазасыңар, ортоңку эки сапка окшош пароль жазышыңар керек жана эң астыңкы сапка описаниядагы ссылка аркылуу кирсеңер, өзү эле код туруп калат. Аны өзгөртпөстөн регистрациядан өтүп, өзүңөрдүн аккаунтуңарга кире берсеңер болот. Бул жерден өзүңөрдүн аккаунтуңарды создавать этип киргенден кийин акча таап башташ үчүн VIP 1ди сатып алууңар керек. VIP 1дин баасы 4 доллар турат, күнүнө 1 доллар 60 центтен тапсаңар болот. VIP 2нин баасы 8 доллар турат, күнүнө 3 доллар 20 центтен тапсаңар болот экен. VIP 3түн баасы 28 доллар турат, күнүнө 11 доллар 20 центтен тапсаңар болот. Бул жерден VIPтерди сатып алуу үчүн акча салуу керек. Акчаны салуу үчүн «Дом» деген жерди басабыз жана «Бірінші перезарядка» деген кнопканы басабыз. Ушул жерден көрүп тургандай, криптовалюталар аркылуу салса болот экен. Өзүбүзгө ыңгайлуусун тандап алабыз дагы, ушул жерде турган адрести копировать кылып алып, ушул тандалган криптовалютаны которобуз. Мисалы, USDTны тандап, 4 доллар салам десеңер, 4 USDT которосуңар дагы, «Пополнение счета завершено» деген кнопканы басасыңар. Андан кийин бул жерден текшерип туруп, балансыңарга акчаны салып коюшат. Андан кийин автоматтык түрдө VIP 1 сатып алынып калат. Ал сатып алынгандан кийин заданиясын аткаруу үчүн «Задача» деген бөлүмгө киребиз жана ушул жерден көргөнүңөрдөй, задание чыгып калат дагы, ушуну «Завершить» деген эле кнопканы басып коебуз. Ушинтип процесс болот дагы, силердин заданияңар аткарылып, балансыңарга акча түшүшү керек. Көргөнүңөрдөй, балансым 5 доллар 60 цент болуп калды. Бул жерде андан сырткары реферальный программа дагы иштейт. Эң ортоңку «Команда» деген бөлүмгө кирип, өзүңөрдүн реферальный ссылкаңарды алсаңар болот. Ошол ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана ал рефералдарыңар акча салса, ошондон силерге үч уровеньдик бонус төлөп берет. Биринчи уровень 12%, 2% жана дагы үчүнчү уровень дагы 2% экен. Мен болсо эми бул сайттан акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Мен Trust Wallet кошелегине чыгарып көрсөтөм. Биринчиден, Trust Walletке кирип, ушул адрести копировать кылып алышыбыз керек. Артка ушул сайтка киребиз дагы, «Отзывать» деген кнопканы басабыз. Так, бул жерде мен Трон аркылуу чыгарат экенмин. Трон, получить, копировать. Бул жерден акча чыгарып атканда дагы өзүбүзгө керектүү криптовалютаны тандашыбыз керек. Трон аркылуу чыгара турган болсом, менде 6,2 трон болот экен. Бул жерге адрес вывода жазам, эң астына парольду жазып туруп, «Подтверждать» деген кнопканы бассам эле акча чыгарылышы керек. Мына, көргөнүңөрдөй, акча чыгардым, балансым 0 трон деп чыгып калды. Бул жерде андан сырткары BEP20 сетиндеги USDTга дагы чыгарсаңар болот экен. Эми болсо мен Trust Walletке кирип, акчанын түшкөнүн көрсөтө кетейин. Азыркы убакта балансымда 49,6 доллар бар, достор, трон бар. Обновление кылам, 55 трон болуп калды. Мына, достор, силер да ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде кимге кызыктуу болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип, иштеп алсаңыздар болот.